Assalamu alaikum. Машина Кейдж каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен. Жалпыңыздарды кирип келген ушул Рамазан ыйык айыңыздар менен куттуктаймын. Кармап аткан орозоңуздарды Алла Таалам кабыл кылсын демекчимин. Биз өзүбүздүн көрсөтүүлөрүбүздү адаттагыдай эле Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан сиздерге тартуулайбыз. Бүгүн 18 апрель 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Биринчи эле алгачкы видеобуз мына көрүп турганыңыздардай жол жээгиндеги унааларды камтыйт. Ушул жактагы сатылууга коюлган, баасы такталган унааларды сиздерге көрсөтө кетем. Биринчи могу Nexa'дан эле баштай берели. Nexa 1 жылы жазылып атыр, 120 000 сом. Жылы канча? 96 Корея экен, а? Корея болсо комплектация жакшы болот. Мына электропакет, кондиционер, гидравлика булар базовый эле болот. Так, арка тарабында көрсөтөйлү. Тико 1994 70 000 сом. Эгер номерин телефон номерлерин жазганга үлгүрбөй атсаңыздар, ошол убакта эле паузага басып алып шашылбай терип алсаңыздар да боло берет. Matiz 1-де да баасы жазылып турат. Европа экен, 2002 150 000 сом. Matiz 2 Корея 2002 159 000 сом. Так, бул жактарда маалымат кагазында баасы жазылган эмес экен. Эми көрүп атасыздар, мынакей байкагыңыздарда бюджеттүү эле унаалар турат. Бул жерде көбүнчөсү жылы эскирак, абалы кичине начарыраак болсо да, бирок салыштырмалуу кичине бир аз арзаныраак болот. Негизги базардын ичиндеги унааларга караганда. Бул Mercedes-Benz E-классы көрсөтөлү, 124 кузов, 1993, объему 2. Коробка механика, 160 000 сом. Кожаный чехолдор кадалган экен, электро күзгүлөр, калганы чөнөкөй эле. Дөңгөлөктөрү кышкы, анда өзүнүн куюлган дистеринде экен. ВАЗ-2106 1991, объему 1.6, 50 000 сом. Lanos 1999, объему 1.5, Корея экен, а? Аэропорт ABS-тер бар. 45-теге берип атат. ABS дагы бар дейт, airbag. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, кондиционер, электро күзгүлөр жакшы. Мына 140 000 сом деп атасыз. Matiz 2 Өзбекстан, Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. 2007 135 000 сом. Эң жөнөкөй эле комплектацияда. Hyundai Starex жүргүнчү ташуучу. объему 2.5. 230 000 сом. Айтылыш баасы. Айтмакчы аба ырайы да ушундай күнбүркөлүп турат. 23 градуска чейин көтөрүлмөкчү деген маалымат бар. Жылуу. Валюталар курсунан кыскача маалымат. Мен акыркы билген маалыматтарга караганда доллар 1 доллар 84 сом 80 тыйын, 1 евро 101 сом 30 тыйын,
bir қазақ теңгесі 19 тиын, жана bir орыс рублі 1 сом 11 тиын болып жатат. Бұл Opel Corsa болуш керек. 2002, объемы 1.2, 180 000 сом. Opel Corsa екен. Коробка автомат айтмакчы. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар, жакшы эле. Mercedes-Benz E-класс 124 кузов. Қазақстанда көрүп аткан биздин көрүүчүлөрдө да суроолор пайда болуп калат. Ошо Кыргызстандан алып келип, Казакстанга өткөрүп айдап жүрсөк боло берет. Казакстанга оңоюраак башка мамлекеттерге караганда, себеби баягы ЕЭПке кирген өлкөлөр катары Кыргызстандан учет чыгарып туруп эле барып айдап жүрсөңүз боло берет. Мен билген маалыматка караганда. Мунага кайрылалы 1990, объемы 2.6, 130 000 сом. Коробка механика. Sögü таза дейт, кузов таза деген сөз ал. Электро күскүлөр экен. Жакшы. BMW канча? 120 000 бе? 5-чи сериядагы BMW. Андай Raptor покрытие бар. 1989, объемы 2, коробка механика. Кожа өзүнүкүбү? Кожа өзүнүкү. Кара кожада экен отургучтары, кондиционер жок окшойт, Жок экен. Электро күскүлөр бар, айнектери жөнөкөй айланмада. Hyundai Avante 3. ...2001, объемы 1.5, коробка автомат, 230 000 сом. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, климаты bir зоналуу, автофункциясы менен 4 айнектен электро көтөргүчтө, электро күскүлөр, машина кейж каналы. Matiz 1 1999, коробка механика. Басы канча болду атат? 120 000 деп атат, Салону Корея экен. Кондиционер, алдыңкы айнектер электро көтөргүч, гидравликалар болот. Жана кичине өзгөчөлөнүп турат, мынакей бамперлеринен байкасаңыздар. Спортивныйга окшоштуруп койгон. Matiz 2 Корея, спрайт түстө, 2004, коробка механика, 155 000 сом деп турат. Так, жанын тартып берели. Отургучтар эко кожада, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Mercedes-Benz E-класс 210 кузовта. Тура түшүнүңүздөр, мен жолдун өтө жакыныраак болгон үчүн мындай жакшыраак кадрларда чыкпай калышы мүмкүн. 1996, объемы 2.3, газ бензин, коробка автомат. Люк бар. Так, салон көрсөтүп коелу. Салон, кондиционер, печка, 4 айнектен электро көтөргүчтө. Пробеги 226 000 километр көрсөтүп атат. 350 000 сом, Айтылыш баасы 350 000 сом. Volkswagen Venta, Россия транзит номеринде. Анда куйган дистерде 4 дөңгөлөктөр кышкы, протекторлары жакшы. 1997 окшойт. Объемы 1.8, коробка автомат, 235 000 сом. Но телефондар турабы? Телефондар тура. Şu pauzada basıp 220 000'e verir esa. 220 000 деп атат. Деп атат экен. 220.
салонда көрсөтүп коелу. Алдыңкы айнектери электро көтөрүштү, электро күскүлдөр, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Климаты автофункциясы менен жакшы, бир зоналуу. Пробеги 309.574 километр көрсөтүп атат. Бирок чындыгында мына комплектациясы да жакшы экен унаанын, и көрүнүшү деле жакшы болуп турат. Жакшы, 220.000 деп атат экен. ВАЗ-2107 Россия темир номеринде 2004, объемы 1.6, 100.000 сом. Volkswagen Golf 3 1996, объемы 1.4, 120.000 сом. Коробка механика. ВАЗ-2104 2002, 120.000 сом. Объем 1.6. Дөңгөлөктөрү жакшы экен. Төртөө тең ушундай липучкада, протекторлары жакшы. Mercedes-Benz E-класс 124 кузов. 1989, коробка механика, 130.000 сом. Есин байланыш номер 990 42 95 00. Урматтуу көрүүчүлөр, тарта берсе аябай көп. Чындыгында мыналар көп эле чыгыптыр. Биздин убактыбыз ичинде мынандай чектелүү болгонуна байланыштуу башка унааларда тартышыбыз керек. Ошого видеобуз дагы аягына жакындап калды. Бул Opel'ди көрсөтөйүн. 1990, объему 1.8, 90.000 сом. Matiz 1 1998, Корея, 100.000 сом деп атат айтылыш баасы. Matiz 2, Корея, 2003. Механика ол? Механика екен. Заводской механика дейді. 175.000 сом кеми бар. Matiz 2, Өзбекстан. Төрт дөңгөлөктөн кышкы, протекторлары жакшы, 2010, 150.000 сом. Есин байланыш номер 557 19 02 90. Так, ең жөнөкөй эле комплектацияда, бирок салону жакшынакай эле көрүнөт. 77.775 километрди эле көрсөтүп атат пробеги. Одометринде. Жана ушунун жанында Тико турат. Видеобузга лайк болсо электер басып коюңуздар, комментарийда калтырыңыздар, жазылы электер, подписаться басыш үчүн басып жазылыңыздар. 1998, 150.000 сом. Механика салону. Matiz 1 дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлор төртөө тең эле жакшы экен. 1999, есим байланыш номери. Айтылыш баасы 85.000 сом деп атат. Баасын нормально айтып атат экенсиз, бирок тоготер жеринде айтып кое бербейсизби? Биздин каналдан кардар чыгып калышы мүмкүн. 75.000, а? Мынакей уктуңуздар, 75.000 сомго бере бердим. Башка видеолорубузда көрүңүздөр. Бул видеонун башында айтканымдагы алгачкы эле видеобуз. Эң кызыгы Кудай бурса алдыда деп ойлойм. Сапаттуу ыкчам тартканы сиздерге жеткиргени аракет жасайбыз.